Ассалому алейкум, урматтуу биздин Чоң Такпа каналынын катталуучулары! Бүгүн мен Ош. Бул жерде кыргыздардын клиникасына келатам. Бул жерде стоматологияда иштеген Максат деген бала бар. Ошол жерде дагы бул мен катталуучулар мурун да тартып киргизгем. Ошол катталуучулар жакшы адресин тартып киргизип бер дегенден кайрадан тартып баштадым. Келгенде мына выходдон, мына биринчи выходдон чыгасыздар бул жака. Бул жака баспайсыздар, чыгып эле мына оң жакка карап басасыздар. Бул жактан дагы сиздерге сырттан тап бериңер кылайын, келип издеп калбашыңыздар үчүн. Сыртка чыгабыз. Мына мен ошо сыртка чыктым. Мына жерден метронун сыртын көрсөтүп коеюн. Мына площадь Ильича Римская. Так, достор, мен ориентировканы түшүндүрөйүн. Бул жака чыкканда, бул жакта чайкана, бул жака баспайсыздар сиздер. Мына пешеходдон чыгып эле мына оң жакка карап басасыздар. Эмнеге дегенде, мына жактан мурун жол болчу эле, азыр мына жерде мына здание курулуп аткандан бул жол жабылып калыптыр. Мен айтып аткан неме, мына жаңы домду көрдүңүздөр да, ошонун аркасы Мурас клиникасы деген. А метродон чыкканда көп болсо 1 мүнөттөй эле басасыздар, 1 мүнөттөн ашык ашып кетсе. Чыгып туруп сиздер бул жака карап басасыздар. Бул жака карап бассам, мына домду эстеп алыңыздар. Чыгып эле оңго басса, бул жака карап басасыздар. Азыр ошол жерден дагы кеткен немени мен сиздерге толук тартып берүүгө аракет кылам. Достор, мына мен азыр мына ошол метродон чыктым, площадь Ильичадан. Мен айтып аткан неме, клиника, Мурас клиникасы, мына жаңы домдун аркасы. Метродон бул жака жакында жол ачылат, мына ушул жерде болуп атат. Бул подземка болобу же мост болобу, ошол жакта азыр пока тосуп коюптур. Ошол жерде иштеген жанагы Максат Рахимжанов деген, ошол бул жактан жол ачылып атат дейт. Ошондо бул жактан 1 мүнөттөй болуп калат экен. Мен мында карап көрдүм. А пока ол жол ачыла элек, сиздер келип мына арка турасыз. Аркада жаңы арка бар, ошол аркадан мындайынан келесиздер. Ошо мен азыр ошо аркага барам, аркадан дагы сиздерге кандай кайрылат, ошол жерде көрсөтүп коем. Достор, мынакей мен азыр ошол жерден келдим. Мына жакта метро. Ошол жерден келгенде мына ушул домду эске алып коесуздар. Сиздер бул жака карап туруп кетпейсиздер. Ушул жерге келгенде болгон сиздер бул жака карап кайрыласыздар. Мына ушундай, мына адамдар кетип атат ушул жака. Мураска келдиңиздерби? Ушул мына экинчи этажына чыга берет экенсиздер. Мына, достор, биз мына Мурас клиникасына келип калдык. Азыр бул жерден дагы жакыныраак тартып бергенге аракет кылайын. Мына Мурас клиникасы, мына ушул. Метрого болгону бир 2-3 мүнөткө ашып кетсе. Мына улица ушул, 32, сторона 18 экен. Кандай кирет, ич жагына тартып беребиз дагы бир жолу. Ошол бул жерге келгенде бул жака кирбейсиздер. Мына серый эшиктен, мына экинчи этаждан сиздер бул жака карап басасыздар. Бул жерден до конца тартып берүүгө аракет кылайын. Экинчи этажга чыктык. Бул жерге мына биринчи эшик, бул жерге баспайсыздар. Сиздер 10-кабинетке келесиздер. Келгенде бул жерден жазылып турат стоматология. Ушул жерден мына 10-кабинетке келесиздер. Мына келгенде Максат деген бала, Рахимжан да ушул жерде. Келе бер, Максат, сразу сени тартып келейин. Кандай, жакшысыңбы? Бош элесиңби? Ооба, бош. Салам. Жерде мен Максаттан бир маалымат алайын. Максат, эми немеңи айт, графигиңи, саат канчадан канчага чейин, кайсы күндөрү выходной? Ассалому алейкум. Биздин иш графигибиз күн сайын эртең менен 10 ачылат клиника. Кеч саат 10-11ге чейин болобуз. Кечки саат 10-11ге чейин, эртең менен 10, эртең менен 10до ачылат, а? Башталат. Выходной, без выходной или кандай? Без выходной. Без выходной, а? Ооба. Бүгүн биз суббота келдик. Сөзсүз түрдө болот бирөөчү. Дежурный врач сөзсүз болот. Номериңди да бир ооз эки айтып кой, анан экрандын астына дагы коюп коебуз номериңи. Номер 8977 765 02 85. WhatsAppта, связьда бар. Бир көрсөтүп коеюн тазалыгын. О, сырттан бери тартып келип атам. Улан жетпейбиз. Ошо кызматты кыла бер, Максат.